Президент Садыр Жапаров БУ-нун башкы катчысынын атайын өкүлү Бириккен Улуттар Уюмунун борбордук Азия үчүн превентивдүү дипломатия боюнча аймактык борборунун башчысы Каха Имнадзены кабыл алды. Кыргызстан менен борбордун кызматташтыгынын кеңири аспектилери, атап айтканда терроризмге жана баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү, ошондой эле Афганистандагы кырдаал боюнча пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы Каха Имнадзены жогорку кызматка дайындалышы менен куттуктап, ал борбор Азия мамлекеттери менен буунун ортосундагы кызматташтыкты өнүктүрүүгө олуттуу салым кошоруна ишенимин билдирди. Президент борбордук Азия мамлекеттеринин ортосундагы аймактык кызматташтык маселелерине токтолуп, борбор Азия мамлекеттеринин башчыларынын консультативдик жолугушууларынын үзгүлтүксүз негизде өтүп жатканын канаттануу менен белгиледи. Тараптар Кыргызстан менен борбордун ортосундагы жемиштүү кызматташтыкты, анын ичинде аймактык коопсуздук маселелери боюнча ар тараптуу өнүктүрүүгө даяр экендиктерин билдиришти.